Бүтүн Кыргызстан үчүн депортация болгон мигранттарды Мадумаров кабыл албай койду. Парламенттик шайлоо учурунда Москвадагы мигранттар Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаровду колдоп акция уюштурган. Бул окуя Россиянын мыйзамдарын бузуу катары бааланып, мигранттар суракка чакырылган. Сурактан кийин аларды Россиядан чыгаруу чечими чыккан. Мындай окуяга туш болгон Адахан Мадумаровдун мигрант тарапташтары жардам сурап, маселени чечип берүү менен кайрылышкан. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери аларды кабыл алып, жардам берүүдөн баш тартып, ал тургай сүйлөшкүсү дагы келген эмес. Адатынча эмне эмесилерди колуңардан жетелеп чыктымбы деп кагып коюптур. Булак желе чекиткейжи. Ошто өспүрүм кызды өз атасы 2 жылдан ашуун зордуктап жүрүптүр. Норма боюнча бул жаңылык бүт коомду шокко салышы керек болчу. Бирок өкүнүчтүүсү мындай маанилүү маселелерге көңүл бурулбай молдосу баш болуп Назира Айтбекованын мамагын аңдып отурушат. Эл журт кагылайын, калк айланайындар. Бул эмне деген шумдук, айтканга ооз барбайт. Мындай көрүнүшкө чекит коюу үчүн мыйзамга өзгөртүү киргизүү керек, маселени коомчулук көтөрөлү. Керек болсо митингге чыгалы, педофилдерге каршы баарыңар тилектеш болгонсо эле жымсыңар да. Жазгыла, чырылдагыла, Назиранын мамагын талкуулагандай талкуулагыла. Ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат. Бул маселеге чекит коюу керек. Эмне деген маңкурттук, өз кызын өзү кордоп жатса, ал кызды ким колдомок? Атасынан башка кимге таянат кыз бала? Ишенген тоосунун кылганы бул болсо, байкуш кыздын заманасы курудуго. Жогорку кеңештин жаңы чакырылыштагы айым депутаттарына сунуш айтам. Ушул маселени көтөрүп, педофилдерге карата мыйзамды күчөтүп бериңиздер. Керек болсо бычып салуу керек мындай зөөкөрлөрдү. Коңшу Казакстанда бычуу киргизилген. Биз дагы кабыл алалы. Бөлүшкүлө, комментарий калтыргыла, пост жазгыла, кайдыгер болбогула. Баарыбызда бала бар. Мындай көрүнүштөр бир гана аялдарга тиешелүү эмес. Зөөкүрлөр жашы жете элек эркек балдарды дагы зордоп жатышат. Ошто ушундай учурга кабылган баланын энеси тызылдап ыйлап чыгып жатат. Ким көңүл бурду? Альмира Айбединова. Канат Сагынбаев, Курсан Асанов эмес, Кашкар Жунушалиев жооп бериши керек. Саясий пакет Монако дагы деле саясатта өз актуалдуулугун жоготпой келет. Сценарий боюнча бул пакеттин ролу Сооронбай Жээнбековдун кылмыштуу буйругуна бут тозгон. Курсан Асановду жазалоо максатында гана ойлонуп жазылган. Эртең саат 10:00 1 май райондук сотунда Курсан Асановдун сот процессинде ушул пакет боюнча күбө катары чакырылдым. Бул пакеттин ичинен эч нерсе издеп кереги жок. Ал пакеттен эмнени издеп жатышкандыгын Жээнбековдон, Алмамбет Салиевден, Кашкар Жунушалиевден, Орозбек Опунбаевден, Талантсалиевден, Санжар Самидин уулунан, Өткүлбек Жамшитовдон, Памир Асановдон, Эркебек Аширхожоевден сураш керек. Политузник. Шылтоолор мурунку бийлик. Фейсбуктан ажообуздун жаркырай турган заманда жарыксыз олтурган элибизге түшүндүрмө бергенин окуп калдым. Мен байкаганы бул бийлик келгени кайсыл тармакта оош кыйыштар болсо эле, мурункулар жеп кеткен, мурункулар талкалаган экен, мурункулар ушундай чечкен экен, аз убакытта оңдоо мүмкүн эмес экен деген жоопторду берип элди жоошутуп келет. Арты-артынан алмашып, сөздөн ишке өтө албаган, бийликтен жадаган калкым оозуна талкан толтуруп алып, бүркүп жибере албай же жутуп ие албай буулга отурган учуру. Ажообуз мени келе калып эле энергетика системасын кризиске батырып салгандай көрсөтүп, сындап жаткан айрым жарандарыбыз деп билдирүү жасаган экен. Туура, мамлекетибиздин абалы өтө начар, аны оңдоп кетүү керек. Азыркыдай мурункулар деген шылтоо менен кол куушуруп олтура берсек, дагы 30 жылда мамлекетибиз түп тамыры менен жоголот. Мурункулар деген сөздү токтотуп, чечүү жолдорун издөө керек. Мисалы, канча жыл мурун мезгилинде үй жылытуу көйгөй жаратып, кичинекей балдар менен кыйналчубуз. Ошол учурда Мырзахматов Ош шаарына мэр болуп келип, бир нече трансформаторлор, подстанциялар алмаштырылып, үйлөр эле эмес, көчөлөр да жаркырап калган эле. Азыркы биздин мамлекетке ушундай иши менен таанылган тажрыйбалуу политиктер керек. Бир адамдын өлкөбүздү көтөрүүгө мүмкүнчүлүгү жетпейт, ажообуз куру кыйкырык салып, соц тармактарда баатыр болуп, өзү бир көчөт олтургузбагандарды жыйнап алып, мурункуларга шылтаганын токтотуусу керек. Мелис Мырзахматовдун кандай тажрыйбалуу кризис менеджер экенин президентибиз менден жакшы билсе керек.
Учурда жеке кызыкчылыктан мамлекеттин кызыкчылыгын бийик коюп, Мырзахматовдой чачылганды жыйнап, үзүлгөндү улап кете турган тажрыйбалууларды өз командасына топтоп иш алып баруусу зарыл. Балким соц тармакта өз активдүүлүгүн көрсөтүп жаткан ажобузга бул билдирүүн жетип калар. Бүгүнкү күндө карапайым калк эл жүгүн тартып кете турган тажрыйбалуулардын иш алып баруусуна муктаж. Малика Нурланова. Рыскүл Акимжанова. Өндүрүү алсыз, элдин талабы азык-түлүккө күчөп баратат. Бай Элим компаниясынын негиздөөчүсү менен маек. Эмитен эле картошка баасы 40 сом, жумуртка, май, кум шекер, сүт баалары да күн санап көтөрүлүүдө. Ошол эле бензиндин баасы асмандап баратат. Кыш-жаз айларында тамак аш тартыштыгынын азабын тартпайбызбы? Ар бир эле азык өзүнүн нарк баасына көз каранды. Ошол эле жумуртканы ала турган болсок, тоокторду баккан жем. Ошол эле жүгөрүлөр 2 эсе кымбаттады. Тооктордун жеми эле эмес, аларды даарылаш керек. Бир температурада кармап багуу зарыл. Тоокту багууга керектүү нерселердин баасы кымбаттап жатса, албетте жумуртка кымбаттайт. Ошол эле сүткө токтолсок, уйларга жем бериш керек. Жемдин былтыркы баасы менен быйылкы баасын салыштырып эле жыйынтык чыгарсак болот. Өткөн жылдагы баасынан 2-3 эсе өсүп жатат, бирок сүт 2-3 эсе көтөрүлгөн жери жок. Жемге салыштырмалуу сүт арзан эле деген ойго келесиңер. Ошол эле бензиндин кымбатташын да белгилесек болот. Бардык нерсе өзүнүн өздүк наркына түздөн-түз себепчи болот. Айыл чарба азыктары боюнча быйыл көп жерде кургакчылык көйгөйү күч алды. Көп дыйкандар өздөрүнүн түшүмүн ойдогудай ала албай калышты. Андан тышкары пандемия убагында бүт тармактардын иши жай жүрүп, ал гана эмес, жабылууга да дуушар болушту. Элдин талабы күчөп жатат. Бирок ал талаптарды аткарып жетишүүгө өндүрүү тармагы алсыз. Ошондуктан баалар улам кымбаттоодо. 3-чү себеп. Кытай мамлекети өз логистикасын татаалдаштырып, лимит коюп, көп жерлерин жаап таштаганы болуп жатат. Ошол жактан сырьё ала албай көптөгөн продукциялар көтөрүүлөргө дуушар болушууда. Мисалы, азык-түлүк эле эмес, техникалар да кымбаттаган кези. Алардын бири-бири менен тыгыз байланыштары бар. Жамиля Нурманбетова, Булак, Азия News газети. Аскар Акаевдин Кыргызстанга кайрадан эмнеге келгени, канча жүрөрү белгилүү болду. Тунгуч президент Аскар Акаев Кыргызстанга кумтөр иши боюнча дагы бир ирет сурак берүү үчүн келди. Бул туурасында анын жакындары билдирди. Акаевдин бүгүн таңгамал Москва-Бишкек каттамы боюнча учуп келгени маалым болгон. Экс-президенттин жакындарынын айтымында сапар Кыргызстандын укук коргоо органдары менен макулдашылган. Ал кумтөр кенинин айланасындагы кылмыш иши боюнча УКМКга 2 күн сурак берип кайра кетет. Аны менен кошо уулу Илим Акаев да келген. Эске сала кетсек, ушул жылдын август айында Аскар Акаев 16 жылдан бери Кыргызстанга биринчи жолу келип, УКМКга кумтөр боюнча сурак берген. Андан кийин элге кайрылуу жасап, кумтөр долбоору боюнча өкмөткө ишенип чечим кабыл ала бергенин айтып, кыргызстандыктардан кечирим сураган. Булак, Спутник, Чекит, KG.